Окууну бүттүңбү ошондо? Окууну бүттүм. Канчанчы класс болдуң ошондо? Сегизди бүттүм да. Сегизди? Ага. Сегизди бүтөбүңбү? Сегизинчи классты бүтүп, тогузду тапшырып, Ошко окууга тапшырам. Алысыраак турчу камерага, мындай кылып атасың. Ошо окууга тапшырсам, ай, кычып кетти. Окууга тапшырсам, неме кылам да, медицинага тапшырып, тагаларымды дарылайм. Агаларың эмне, ооруйбу? Мурат деген тагам бар, жаман ооруйт, ошону сакайтышым керек. Мурат элеби, калгандарың оорубайбы? Жок, берки Икрам деген тагам адам болбойт дедилер, адамдар айтты. Сен бирок ниетиң бар окуп адам кылыш. Адам кылыш ниетимде бар, э. Азаматсың, э. Сиз баягы нанайымда ырдагансыз го. Анан баягы неме, кайненеге катышкансыз, а? Ооба. Неге бул эмне, телефонго тартып атасызбы? Телефонго тартып атам да, ооба. Майли. Э, Күкүш? Э, Күкүш? Кандай? Жакшы. Каяка? Туулган күн тоскону кетип атабыз досум экөөбүз. Каяка кетасың? Айтсаң. С днем рождения тебя, Кукуш! Мен жакында туулган күнүмдө, анан бул досум неме, орус классында окуйт, орусча билбейм да. Анан пиалага кетип атабыз. Бас, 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 А. бас, бас, бас! Жүр! Эй, беркисен. Э? Бул пиала дегендечи. Э? Ичинде немелер бар экен. Нелер бар экен? Пиццалар, тамактар, бүт баардыгы бар экен. Саат 2ге чейин иштейт экен, бирок биз 11де сегизинчи класстар бүт үйгө келебиз да. Анан кальян да бар экен да. Мына кальян. Мына суроо да сагачы: мына качан турмушка чыгасың? Сенин возрастыңдагы кыздар төрттөн төрөп, уже неберелүү болуп атышат. Качан турмушка чыгасың, айтып койчу, пожалуйста. Ну, сложный вопрос. Сложный вопрос. Но, наверное, Кандайсың, Динка, жакшысыңбы? Блин, эмне жаңылык? Мен мисалы үчүн өзүмө Лексус сатып алдым жаңы. Ошо анан кийин ата энемдер менен Дубайга барып келдим, бизнес не бизнес дегендей. Сенчи, дагы эле фитиңи минип жүрөсүңбү? Нас не отправляют учиться в Лондон. Мы не одеваемся в бутике модном. Ушулардын интернети вечно иштебейт. Эмне бул, эмне? Мен азырчы чалып жок, азыр мына операторуна чалып туруп, азыр пачагын чыгарам. Эмне, мен силер менен тамашалашпагыла, эй. Ким менен сүйлөшүп атасыңар? Мындай иштешпей турам. Азыр мойну үзүп алам. Алло. Алло. Сизди угуп жатабыз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Кечиресиздер, бир суроо бар эле да, кечиресиздер, убактыңарды көп албайм. Мына эмнегедир интернет жаман катып атат да, билбейсиңерби эмнеге? Шамалга байланыштуу ошондой болуп атат, 1-2 саатта иштеп калат. Все, макул, макул, кечирип коесуздар, кечирип коюңуз, убактыңызды алганыңызга кечирим сурайм дагы бир жолу, кечирип коесуздар. Эми туп катый берет, эмне болуптур? Эми туп акча төлөп аткандан иштетпейсиңерби? Так, жол кирени даярдайбыз. Эже, өзүңүздүн жаш баланын жол киресин даярдап коюң, бизде 4 жашарга чейин эле бекер. Менин кызым 4кө чыга элек да. Ой, апа, алдабаңчы, мен 5ке чыктым го. Сен менен үйдө сүйлөшөмүн, кичине адашып калыпмын. Салам, достор! Биз дагы үй бүлөбүз менен ушундай карантинде отурабыз. Эң негизгиси, силерге айта турган нерсебиз: паникага алдырбаңыздар. Мына өзүңөр көрүп тургандай. Ооба, үйдөн чыкпаңыздар, үйдө эле отурабыз биз дагычы. Ошого дагы бир жолу, ой, кечиресиздер, кичине мурдум кытышып. Динка, сүйлөшөбүз, макулбу? Давай. Каякка сиз? Апаңдын тилин алып үйдө. Ар бирибизде төрттөн квартира. Ар бирибизде жеке бизнес. Ар бирибизге эң жогорку эмгек маяна. Ар бирибизде төрттөн машина. Биздин жашоо сонун болот. Эй, балдар, элдин жашоосучу? Элдин жашоосун билбейм. Биздин жашоо сонун болот. Биздин уран. Эл эмне болсо ошол болсун, биздин курсак ток болсун. Номер 99. Жеп жутар партиясы, биз шайлоого аттандык. Жакшы кылыпсыңар. Наконец-то эч ким жок, а. Просто здравствуй, просто как дела? Ушул атасы, жакында балалы болот экенбиз. Уулду болсок, мен бокска берем, спорт менен машыгат, чемпион болот. Жок, кыз болот. Кыз болсо, мен танцыга беремин. Каяктагы кыз, каяктагы танцы? Уул болот, бокс менен машыгып, чемпион болот. Жок, мен кыздуу болобуз. Кыз бизге жардам берет, танцыга барат, красавица болот. Бокска беребиз, сөз бүттү. Ата, апа, эмне болду? Бокстан чарчадым, капец, папе. Ура берет, ура берет. Лучше, мам, мен бийгиле барайынчы. Душа моя хочет танца, бросать, ча-ча-ча, вот-вот. Все, макияж кылдык, все, кеттик туулган күнгө, а? Кеттик, давай. Кеттик. Ой, жамгырбы? Ой, жамгыр, жамгыр, жамгыр. Макияж! Йо, подружка, чуть калды пайда болуп калышыбызга. Айтпа. Макияж. Баштан жасайбыз эми, бас. Жүр, кеттик. Бас, эч ким көрбөдүбү? Жок, көргөн жок. Танец подождем, только мы вдвоем подойдем, танцуем зонтом. Дождем. Дождем. Подадим, танцуем. Подойдем, танцуем. Зонтом. Зонтом. Дождем. Дождем. Жомарт, ушу суроо да, ушу сен үйлөнө турган кыздын кандай сапаттары болуш керек? Биринчиден, бою узун болуш керек. Бирок менен кичине болуш керек. Эртең менен саат 4тө туруш керек. Үйдүн алдын шыпырыш керек. Анан жолду шыпырыш керек. Жолдон өтүп кошуналардын жанындагы төрт кошунанын үйүн шыпырыш керек. Келип тамак кылыш керек, үйдөгүлөрдү тургузуш керек, нан жабыш керек. Мен бийле десем бийлеш керек, ырда десем ырдаш керек. 75 отжимание десем 75 отжимание кылыш керек. 105 турник десем турниктин баардыгын тартыныш керек. Машина айда десем айдаш керек, мал са десем сааш керек, жылкы десем жылкы сааш керек. Кээде самал кыл десем самал кылыш керек. Болду ушул эле. А сиздин болочоктогу жолдошуңуз кандай болуш керек? А, меникиби? Эми ыймандуу болсо, жоопкерчиликтүү болсо, анан үй бүлөнү бакса, ошо болду, ошол эле. Сиздики болбойт, мынтип жүрө берсеңиз турмушка чыкпайсыз. Сиздин талаптарыңыз вообще чоң турбайбы, э? Кандай? Жакшы. Кандай, жакшысызбы? Эричип алды да, болбой койду, азыр кетирем. Досум, кеч кирди. Саат 9дан өтүп атат. Маршруткалар токтойт. Ооба, досум, маршруткам токтоду уже, а? Сенин машинаң барбы? Аяш таштаганча таштап коесуң да. Досум, сыртка чыгып, таза абада кичине басып келбейсиңби? Кечке чогуу бастык го. Болбой калды кичине. Мисалы, мына жерде жумшак экен. Бирөө чалды ойласага? Ооба, баягы жооп берем дедиң беле? Кабинага кирип туруп ошо менен сүйлөшүп келгин сурап. Сүйлөшүп келген, кетип калгыла, а? Давай, давай, давай. Кудайга шүгүр, кетирдик, э. Жада туйрду го. Сүйлө анан, эмне жаңы? Ошо, короче, Сыңарбы? Дагы эмне болду? Телефону өчүк экен. Кыйналдым мен, таппай сендей кан досту. Ойбай, эй! Өзүң гана мээримдүүсүн, тунуксун. Эне. Янанып кетейин сөгүнгөндөн, эй. Янанып кетейин, шириним. Кана дагы бир жолу сөгүнүп койчу. Эне. Ах, энең колум. Не дедиң, эй бала? Жин сөгүнүп калган калтекчигиңди билди го. Эй, Ома, досум, эшик жаап алгым. Эй, кага. Эй, мен бир кыз менен жолугушуга кеттим. Чай ичебиз. Если что болуп кетсе, жакында той. Жок. Давай, давай, давай. Гүл алып алайык, гүл, гүл. Ким бар? Саламатсызбы? Ой. Саламатчылык. Сиз эмне алайын дедиңиз эле? Мен гүл алган келдим эле. Кандай гүл аласыз? Гүлдөрдүн баардык түрлөрү бизде. Голландиядан, Кениядан келген гүлдөр бар. Тюльпан, роза баардыгы бизде. Флориссимо. Болду, түшүндү, түшүндү. Барып, могу гүлдөрдү карап туруңчу, азыр мен өзүм соода кылып коем. Жана сен соода кылдың, азыр менин очередим го. Чаң паңды арчып туруң анда. Азыр ачтык го, Динка. Бир нерсе кылып туруңчу, пожалуйста. Мен гүл сатышым. Барыңчы нары. Сиз кандай гүл алайын дедиңиз эле? Мен өзгөчө гүл, анан сиздин телефон номериңизди алайын дедим эле. Эмне кылып жүрөсүң? Бас, кеттик.